Акыркы жылдары айыл жергелериндеги эмгекке жарамдуу жаштар чет өлкөлөргө же Бишкекке карай жумуш издеп агылууда. Кыргыз улуттук айыл чарба университетинин окутуучулар жамааты Германиянын Кыргызстандагы элчилигинин өкүлдөрү менен биргеликте айыл калкынын саны эмне үчүн кыскарып баратат деген маселени талкууга алышты. Ошол эле учурда немис тарап Кыргызстанга айыл чарба багытындагы адистерди даярдоого жардам берерин айтты. Теманы кабарчыбыз Өмүрбек Телебаев улантат. Учурда айрым айылдарда жаштардын баары жумуш издеп кетип, айыл чарба тармагында иштегенге дээрлик адамдар калбай баратат. Айрыкча адамдар Бишкек шаарына жакын Чүй облусунун тегерегиндеги айылдык аймактарга көчүп келүүдө. Учурда республиканын ар бир айылынан чет жакта иштеп жүргөн жарандарды жолуктурууга болот. Алардын басымдуу бөлүгүн жаштар түзөт. Иринаттын бир байкеси Москвада, бир байкеси Түркияда иштеп жүрөт. Баары Казакстанда, Россияда иштеп жүрүшөт. Даже бул чөп Вот, бизде мал чарбасы көп да, чөп жыйнаш керек. Мына чөп бо, пирести жыйнаганга балдар табылбай калат жайындачы. Картошка, суу суарганга балдар табылбай калат институтунда. Улуттук агрардык университеттин бүтүрүүчүлөрү башка окуу жайлардан айырмаланып, айыл жерлерине барып иштешет. Бирок алардын айлык баянасы аз болуп, кендирди кесүүдө. Негизги эле маселеси бул жерде эки маселени айтып койсок болот. Биринчиден айыл жергесинде иш жок. Экинчиден ошол Eğer de iş bulgunda dağı, aylık mayanda o şekilde az bol atat. Hazır ayıldağı agronomce veterinarlardın köpçülüğü ulgaygan adamdar. Andıktan veterinariya fakültetinin ikinci kursunun studenti Tolkunbek Şaybeков okunu bütkön son özü tuğlu özkön Jalalabat oblusuna barıp iştüğünü gözdöp jatat. Hazır jaştardın bareli şardı gözdöy kaçıp jatat. Birok men özüm tuğlu özkön ayılga barıp veterinar bolup işteyim. Ayılga bilimdü veterinarlar abdan gerek. Ал эми парламенттеги Кыргызстан фракциясынын лидери Канатбек Исаев айыл жеринде жаштарды кармап калуу үчүн биринчи кезекте аларга иштей турган жумуш орнун түзүп бериш керек деп эсептейт. Эл ички миграция, тышкы миграция көп кетпеш үчүн биз алыскы жайгашкан райондорго ошол райондун шартына жараша бир кандай да ишканаларды алып келиш керек. Кан үчүн инвестор келиш керек. Инвестор качан барат? Качан бир ыңгайлуу Башка Кыргызстандын мисалы шаарларына караганда ыңгайлуу шарт түзүп бере турган болсок, кандайдыр жеңилдиктер боло турган болсо, ошондо гана барат. Ааламга кетчү жол айылдан башталат дегендей, азыр жаштардын баары жумуш издеп жер кезип кетишти. Аларды туулуп өскөн жеринде алып калуу үчүн мамлекеттик программа керек дешет адистер. Өмүрбек Тилебаев, Нуркамил Асанов, Нурсултан Толубай уулу, Коомдук 1-канал.